Assalamu alaikum Oşkovardын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандостор. Биз бүгүн Ноокат чергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда Ноокат районуна караштуу 70 көрүндүбү? Токтомас Зулпуев айылдык аймагынын Камал Ата айылынан салам айтабыз. Камал Атадан, Бекзаттан өзүңүздөр көрүп турган өспүрүмдүн өртү Дерский сатылат экен. Биз менен бирге болуңуздар. Кандай өспүрүм чыгат маалыматына сиздер менен чогуу болсок, Бекзат маалыматты берсе, мына мүчөлөрүн байкаңыздар. Бекзат, ассаламу алейкум. Салам. Келиңиз Расул ака. Келдик. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Тынч, Аллага шүгүр. Өспүрүмдүн өртү удары чыгат экен буюрса. Канча жаштагы өспүрүм чыгарабыз эми? Өтө бойлуу экен, узун десе. Бул кишини бuz элек да. Узун десе узун, бойлуу десе бойлуу экен жаныбар. Тартып койгонбуз Расул ака. Бой канча чыгат? Ака биз 70ке барат. 70ке барат. Тартып койгонбуз, ону коюп коербиз башына. Ала кишини бир 3 бышты болот да, бирок buz элек. Так. Кел. Булактарда камыш кулак экен жанар. Тишини Жок, buz элек экен, Кайсы мал? бышты чыкма. Бышты, бирок кайсы малга барып? Кечкирээк экен да. Кечки окшойт. Туяктары таза дедиң. Тартың ака, ушу туяктарын жаман. Көкүрөк, мына кабактарыны көрүңүздөр туугандар. Секен бастырчы, кара туяк, кара жал, мына сорларында байкаңыздар. Өзүңүздөр көрүп турасыздар. Жакса байланышып көрөсүздөр. Өзүн алып жүрүштөр жакшы экен, Мынакей. Тарбияга келип калыптыр. 100% ака. Аягында коюп берип ам, көрсөтөрөбүз. Тарбиясы зор. Тарбия зор ака. Мына эек созгондо орuyam, зор. Мынакей, көрүңүздөр туугандар. Жакшы өспүрүм издегендер. Бул канчадан бери минилип утат эми? 2 айдан бери, Расул ака. 2 айдан бери минилип утат. Эми бизге чейин дагы минилип турган да. Мындай жакшы тарбия, бирок улак көрө элек болсо керек. Ака бир аралатып ам койгон. Бир аралаган. Көрмөйсүз, бир. Бада качырып эле, Ооба. Көп баягындай жанчилген эмес да улакка. Жок. Дагы ака бул эки. Азыр минип бастырып эме кылса боло берет өзү. Ака мына эти дагы өтө орто да. Эти орто. Эми будан бияка багып ака. Элерге Кудай кааласа ким алам десе. Баягы жонор чубагына келтир да жаныбар эми, будан бияка баягы жоноруп эт алып дегендей. Кличка боюнча Атилла ака. Атилла кайманаты. Аттилла деген атты суктанып койдук. Атилладай болсун деп койдуң. Мынакей көрдүңүздөр, кабактарын көрүп турасыздар. Башты дагы сен менен башыңы бирдей кармайт экен башына. Бунун келип чыгышы боюнча Расул ака. Парода. Бишкектен келген. Чүйдүн жылкысыбы? Чүйдүн жылкы эмес, ошо Бишкектен келди. Бизге эсинин маалыматы боюнча ака энеси Карабайыр, атасы Польша деп келген. Энеси Карабайыр баягында, атасы Польша деп келген. Мынакей топ таяктарын көрүңүздөр. Өзүнү өтө эркин алып жүрөт экен, буюрса. Ооздор ям өтө сон Расул. Эми Бекзат. Баасы жакшы баада чыгарып жүрөсүң. Көп Өзбекстан, Тажикстандан көп комментарий жазышат. Мунун эми Атилланын баасын кандай коюп бересиң көрүүчүлөргө? Өтө сонун кылып койгон. Кандай тарс эле талаша турган баада бир айтчы. $3600 Расул ака. $3600. Бак ортасы камчы. Кеми сүйлөшүүлөр да болот буюрса. Мына Мынакей көрдүңүздөр, Атилланын баасы айтылды, $3600 деп айтылды. Эми номерлерди айтып өтсөң, мына дыханияларында тартып коелу. Өспүрүмдү издегендерге 170 дедиң. Видеосу бар ака, тартып койгонмун. Номерлерин канча менен эми? 224 менен. +996 224 менен 73 69. Мына бир кою берет. 69 номери менен байланышасыздар. Мына узат чабып коеюн деди. Атилланы колдон чыгарбаңыздар, саламатта калыңыздар туугандар.